Саламатсыздарбы, урматтуу достор, ардактуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары! Сиздер менен сонун жаңылыгыбыз менен бөлүшкөнү турабыз. Себеби биз азыр Баткен облусу, Кызыл Кыя шаарында, Ихсан компаниясынын филиалында отурабыз. Себеби ушул жерден Айткүл деген эжекебиз, апабыз Ихсан компаниясы аркылуу Кызыл Кыя шаарынан үй алган болчу. Азыр сиздерге эжекебизден интервью алып берели: кандай үй алды, кандай жолдор менен, канча, кандай шарттар менен алды. Бүт информация ушул роликте чыгат. Андыктан бул роликти өткөрүп жибербестен, аягына чейин көрүп, лайк коюп, комментарий калтырып, каналга катталганды унутпайбыз, достор. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы, Аллага шүгүр. Биринчиден, сизди куттуктап өтөлү. Рахмат. Үйүңүз куттуу болсун. Рахмат, силерге да болсун, рахмат. Тойлор гана боло берсин. Кудайга шүгүр. Анан өзүңүз тууралуу бир аз айта кетсеңиз. Макул. Мен Эрматова Айткүл, мына Кулатов айыл өкмөтүнөн болобуз. Ушу Эхсан кооперативи ачылды дегенде мен келгенмин, бирок толук ишенип келгенмин. Бул жерге келип маалымат алдым. Маалымат алгандан кийин андан да толук ишендим, себеби бар жок даяр да. Мынча акчаны атаң да, бир тууганың да бербейт. Ошон үчүн мен ушул Эхсан кооперативине толук ишенемин, 100%. 100%. Жакшы, ооба, 100% ишенемин. 50 плюс 4пү проценти менен отуруп, 45 күндө үй алдым. Аллага миң мертебе шүгүр. Демек, акцияга илешкен турбайсызбы? Ооба, акцияга илештим, биринчи акциясыга. А буга чейин ишенип келгем деп атпайсызбы? Бул жака биз ачылганга чейин эле сиз Ихсан тууралуу маалымат? Ооба, маалыматыбыз бар болчу. Каяктан уктуңуз эле, кантип? Ушул маалыматыңызды алып? Маалыматты сиңдим иштейт, Жаңылай. Жаңылай бизге түшүндүргөн, кай жерде болбосо түшүндүрүп жүргөн. Ошонун маалыматы боюнча дагы көбөйтүп көбөйтүп, кийин келгенимде толук маалымат берген үчүн баардыгына ынандым. Мен ынанып, ушуга жазылдым. 45 күндүн ичинде алып? 45 күндө, Аллага шүгүр, алдык. 50 плюс 4 программасы болгондо. Ооба. Канча миң долларга үй алдыңыз? Анын канчасын сиз бердиңиз жана канчасын компания сизге берди? Биз эми соңку эсептегенде 600 000 бердик, төктүк биз. Булар 1 200 000 берди. Ошого биз үч комнаталуу үй алдым. 1 200 000гө Кызыл Кыя шаарынан үч комнаталуу үй. Үй алдык. Жакшы экен. Кайсыл жеринен алдыңыз? Биринчи микрорайон, экинчи дом, 17-квартира. Жакшы экен. Ооба. 600 000 сиз берген болсоңуз, 600 000 компания берген болсо, канча жылга алдыңыз? 5 жылга алдым. 5 жылга. Айына 10 000ден төгүп турабыз, кудай буюрса, ооба. Кыйынчылык жараткан жокпу? Жок, кыйынчылыгы жок, Аллага шүгүр. Шүгүр кылам Аллага. Кызым канча жылдан бери талаалап жүрүп, эч бир мындай ашпайт да. Мисалы үчүн, айлык акча салат, биз топтойбуз, үйгө жетпейт. Анан ушу кооператив ачылгандан кийин, Ихсан кооператив ачылгандан кийин келсем, ушундай деди. Сразу мен жазылдым. 45 күндө акцияга илешип калып, ушул үйдү алып отурам. Аллага бейэсеп шүгүрлөр болсун. Ушу Эхсан кооперативине быйыл мына бир жашка толду. Анын майрамына да барып келдик, өтө жакшы болду. Эхсан кооперативинде иштеген, ушуну жараткан баланы Алла ыраазы болсун. Ушул балага ден соолугу чың болсун. Канчалаган адамдарга жардам берип жатат. Ушул баланы тууган энеге рахмат айткым келет мен. Ушу Эхсан кооперативин жараткан баланын төрөгөн энесиге, ошондо бизде эне төрөсө керек, ошого ыраазычылык билдиремин. Ошо Эхсан кооперативинде иштеген бүт жамаатына, кыздарга, балдарына, баардыгына ден соолук, иштеринде ийгилик болсун. Ошо мага окшогон клиенттер биринин аркасынан бири келе берсин, көбөйө берсин, Эхсан кооперативи жайыла берсин, дүйнө жүзүгө жайылсын. Мен ушуну каалаймын. Эң жакшы ушу азыркы талаалап жүргөн жаштарга айткым келет: жери жок, үйү жок, талаада кезип жүрөт, үйдө балдары жүрөт чыркырап. Ушу балдарга айткым келет: балдар, мына ушу Эхсан кооперативине ойлонбой келип жазылгыла, себеби булар силерге жардам берет. Татынакай жерден үй, каалаган үйүңөрдү алып, бала чакаңарды отургузуп коюп, барып талаалап иштеп жүрсөңөр, көңүлүңөр да тынч болот, балдарым. Туурабы? Туура. Ыраазычылык билдиребиз, урматтуу достор. Рахмат. Мынакей апабыз чындыгында күйүп айтып атат. Биздин да эң башкы максаттарыбыздын бири ушул: четте иштеп жүргөн кыргызстандыктарды өз жеринен, өз элинен үйлүү болуп калсын, өз элине батыраак кайтып келсин деген Ананчы. максатта иштеп жатабыз. Анан айтсаңыз, сиз кайсы айда келип, 45 күндүн ичинде үй алып атпайсызбы? Кайсы айда келдиңиз, кайсы айдын алып калдыңыз? Мен жетинчи, алтынчы айдын, июлбу, июлдун 23үндө келип, сентябрдын 6сындабы, 7синде, 45 күн болду. Ошого чейин мен үй таап, создап, документтерин өткөрүп, даярдап, өткөрүп алдык. Баардык документтерди сизге Өттү, баардыгы өттү, Аллага шүгүр. Үйдү өзүңүз таптыңыз? Ооба, өзүм таптым. Жакшы экен. Урматтуу достор, мынакей уктуңуздар, апабыз кайсыл жерден кандай үй алды. Ал үйдү да буюрса азыр барып тартып, сиздерге көрсөтөбүз, кандай үй экенин, Кызыл Кыя шаарынан 1 200 000 сомго кандай үй алса болот. Байланыш номерлери, Баткен облусунун байланыш номерлерин астына жазып коебуз. Кимде ким кайрылып, ушул Баткенден облусунан консультация алып, маалымат алып, ушул жактан үй алат деген болсоңуздар, түз эле келип кайрыла берсеңиздер болот. Биздин эшиктер ар дайым ачык сиздер үчүн, номерлерибиз 24 саат кызматта. Тартынбай, уялбай эле келе бересиздер. Анан ушул бизге мындай үй алам дегендер көп да Кыргызстанда, үйгө муктаждар аябай көп. Ошонун эле учурда бизге азыр ишенип, анан ишене албай жүргөндөр абдан көп. Ошолорго өзүңүздүн бир кеп кеңешиңизди айта кетесизби? Канчалык деңгээлде сиз ишендиңиз, бул кооперативди канчалык деңгээлде бааладыңыз? Ооба, мен бул кооперативде, дагы бир жолу айтам, 100%, кыргызча айтканда, 100% ынандым, ишенем, ыраазычылык билдирем буларга дагы бир жолу. Ошо жаштарга дагы эле айтармын, көп адам мага телефон чалат да, мен номеримди беришип койгон окшойт. Ошолорго да айтып келем: ойлонбостон, коркпостон, эркекче мамиле кылгыла дейм да, мамиле кылгыла дейм. Черт, мындай кылып алсамбы, барсамбы, барбасамбы дебестен, ойлонбой келип жазылып, үй алсаңар болот. Каалаган жериңерден, Кыргызстандын төр жагынан, жер үй десеңер жер үй, этаж болсо этаж, каалаган жериңерден үй сатып алсаңар болот, эч коркпостон, тайманбастан. Ооба, силерге атаңар дагы, бир тууганыңар дагы анча акчаны бербейт, даже 5%. Өзүңөр мынтип ойлонуп көргүлө, баардыгыңар жазсыңар, кругозоруңарды иштеткиле, балдар. Анан баары эле ушул 4% силерде эме бар, процент бар, бул 4% процент дейт да. Жок. Жок, биз 4% бул кызмат акыбыз. Кызмат акы, туура. Үчүн алынган акча. Сиз ошол 1 200 000 сомго канча кызмат акы төлөдүңүз? Мен акцияга ілишип калганым үчүн 48 000 төлөдүм. 48 000 сом. Ооба. 10 жылга, 10 жылга да бул. 10 10 жылга. жылга, 48 000 ооба. сом. 1 200 000 сомдун 10 жыл 48 сом. Сиздер бөлүп кирсеңиздер, айына 200 сомго жетпеген акча болуп калат, достор. Туура. Баарыңыздарга сунуштайбыз, келиңиздер тартынбай, уялбай. Эң башкысы, консультация алып дагы жөн эле маалымат алсаңыздар, бул жерде бекер маалымат алуу. Кээ бирөөлөр бар чалбай, уялып, айта албай жүргөндөрчү. Андыктан келе бериңиздер, баары сиздер үчүн. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Келип берип, ушинтип жакшы сөздөрүңүздү айтып, Рахмат. биздин компания менен иштешип, үй алдыңыз, үйүңүз куттуу болсун, ар дайым жакшылыктар болсун. Силерге да Ыраазычылык болсун. билдиребиз. Урматтуу достор, кийинки видеороликтерден жолугушканга чейин жакшы туруңуздар, аман туруңуздар. Каналга дагы сөзсүз түрдө катталыңыздар. Мындай роликтер буюрса көп көп чыгып турат.